Аздыгы канча зыян болсо, анын көптүгү андан 3 эсе зыян. Анткени биз 90ду билдирели деп, 9ду бала билбей калып атат, анткени зээн могоп калып атат. Острие лезвия, бычактын учу керек эмес нерселерге урулуп, бизде окуу китептерибизде, программабызда биз саатты эле кыскартып атабыз. Контентти өзгөртүш керек, содержание ны өзгөртүш керек. Анан ичинде канчалык турмушка прикладной кереги бар и канчалык даражада түшүнүктүү жазылган, ушуну көрүп, эми аны, албетте, китеп жазгандар билет, мен аларды сындабайм. Эң сонун авторлор бар, аларга рахмат. Бирок ушуну көрдүм дагы, мен мына китепти энди колдо алабыз, мындай кылып, баарыңыздар мындай кылып, отказ га чейин алып барабыз, мындай алып барабыз. Муну ушунчалык азыр маалымат орто мектепте, коомдо көп, муну кучак жетпейт да илимдерди алышка. Муну орустар «объять необъятное» дейт, кучак жетпеген нерсе. Биз дагы балдарды ошону ал дейбиз. Экинчи, баягы эле айттым, 3 тонналыкка 9 тоннаны артып койгонбуз балдардын башына. Еще рахмат, олар чыдап жүрөт. Ошон үчүн кандай выход таптым? Мына жерде ушундай методиканы бердим. Кайрадан алабыз колубузду, концентрация кылып, синтез кылып, негизини бөлүп сыгып, хоп деген, негизини бөлүп, пахалдан буудайды бөлүп, өзөктү бөлүп алышка үйрөтө турган методиканы жаздым. Ол АЭЛ деп аталат. Мунун расшифровка сы мындай: 100 бетти 10 бет, 10 бетти 1 бет, 1 бетти бир абзац кылып коюштун секрети бар. ОРТга. То, что надо да. И мен мугалимдерге дагы бул керек деп ойлодум. Бир убакта мугалимдерге мындай бир хороший план чыкты эле. Нургүл, сен таза жакшы билесиң, 3 беттен таблицалар менен «Саламатсыңарбы, балдар?» десе, ожидаемый результат ты жазыш керек, «Саламатсызбы, эжекей?» дегенди да жазыш керек. Мугалимдердин ээси жүгүрөт да. Мен 3 жыл илгери айттым, мындай кереги жок, мындай мугалимдерди кагазга бастырып. Окусун деп атам да, максатты түшүнөт, Тамара эже уксун. Урматтуулар, рахмат министрибизге, поворотный планды көп нерсени кудайга жетиптир окшойт дейт, кыскартып. Албетте, бул финансовый документ, кыскача жазыш керек. Эми мугалимдерге мен айтам: кыскача жазгыла. Биздин мектепте жарым бет жазат, жарым бет жазат, зато аялга салат. Ал жарым бет аккордеон методу менен. Аккордеон тартып көргөнсүзбү? Ол мындай кылсаң мынча болот, мындай кылсаң көп болот. Ошондой мугалимдерге айтат: андан көрө энциклопедия окугула, монография окугула, литература окугула, интернет маалыматтарын издегиле. Андан дагы кагазга кеткен убакытты үнөмдөп туруп, внимание, эртең сиздердин урматыңыздарда 60 000 сом менин гонорарым, силерге подарка, белек. Эки поколение. Сүйүп эле айтсам, көздөрүнөн жаным чачырап калат. Анан мен: «Алтыным, сенин моунеки китептериң, бүгүнкү иш чара, айтылган сөздөрдүн баары сенин элиңе кылган жакшылыгың. Ошол жакшылыкты, ошол жакшылыкты мага ким жасайт деп бүтпөш керек». Кубанычтан ыраазымын. Биз мына ушул инженер мектебинин программасы менен иштөөнү 16-жылдан бери баштап келатат элек. Мына азыркы бүгүнкү күндө, бүгүн алып аткан китептериңерде дагы толукталган эң жакшы материалдар бар экен. Ошон үчүн Гапар агайга жалпы Ысык Көлдүк педагогдордун атынан, ата энелердин атынан сизге чоң ийгилик каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Бизге келип туруңуз, биз дайыма сиз менен бирге иштешебиз. Аман болуңуз. Урматтуу Гапар агай жана ошондой эле Гапар агайдын жанында жүрүп аткан шакирттер, ардактуу коноктор, биз ойлойм, ушул. Гапыр агайдын «Энелер мектеби» жана ошондой эле бир топ китептердин ичинде бул кичине кыска өмүрдө, педагогикалык өмүрүндө жаш муундарга таштап кеткен аманаты деп ойлойм. Андыктан ушул билим берүүгө жакшы кошкон кеңештерин, ыкмаларын, өзүнүн методикаларын аманат катары биз тилектеш катары дайыма, Кудай буюрса, көл ичинде алып барганга сөз беребиз. Аны шакирттери менен биргеликте. Агай, бир тилектеште болуп, сиз үнүңүздү республикага чыгарып атсаңыз, сиз жалгыз эмессиз, сизди колдогон көптөгөн мугалимдер бар. Биз бүгүн абдан ыраазы болдук сизге, көптөгөн рух казанды толтурдук деп ойлойм. Андыктан сизге Кудай ыраазы болсун, аман эсен жетип алыңыз, оорубаңыз, сагынтпай бат бат келип туруңуз, биз сизди күтөбүз. Ишиңиз илгери болуп, аман болуңуз. Командасы. Бул жанагы 60 000дин ордуна рахматтын белгиси болсун. Дагы катуураак кол чаап колдошот.